Кыргызча рахмат. Чоң рахмат. Бүт аябай сонун. Аябай сүйүп атам. Number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Москва шаарында дагы кардарларыбыз турак жайлуу болуп, аябай кубанып турган чагыбыз кардарларыбыз менен чогуу. KG Недвижимость агенттиги, тактап айтканда, бүгүн 17-мартта Москва шаарында Алексей жана Фарида аттуу кардарларыбызды турак жайлуу кылды. Андыктан сиздерди турак жайлуу болушуңуздар менен куттуктайбыз чын жүрөктөн. Эми биздин азыр экран артында көрүп отурган кардарларыбызга дагы кандай кеңеш бересиздер, кандай өзүңүздөр кыскача бөлүшүп кетсеңиздер. Спасибо большое. Дай бог, ключ получим сейчас. Сделка все прошла. Девочки все хорошо поработали, много работы. Я честно им сочувствую с такой работой. Много нервов надо очень. Ну, дай бог, все хорошо. Дай бог, скоро ключ возьмем, и все будет нормально. Биз аябай кубанып аткан убагыбыз, Москвадан үйлүү болдук деп. Бүт жамаатына спасибо. Сиздерге дагы чоң рахмат, бизге ишеним артып кайрылгандыгыңыздар үчүн. Кыргызча рахмат деп коесузбу? Чоң рахмат. Бүт аябай сонун. Аябай сүйүп атам. Сиздерге дагы рахмат. Сиздер менен иштеген биз үчүн оңой дагы болду. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Oh.